Алган налог төлөнбөйт деп эметилгенде ошол иш эмне болду? Төлөп жатыр уже, потихоньку төлөп жатат уже. Канча беришти уже? Жапаровдун аялы. 30 миллион. 30 миллионду берди уже? 2 транш болду. 1 миллион доллар болчу, 30 миллион канча болду шунда? 200 миң доллар болот. Салыктан бери? Салыктан салык. Ачак, эки Жумалиев маселеси тынчып кетти, эми кандай болду? Эми Жумалиев маселеси бул эми депутат да азырчы. Буларда иммунитет деген болот. Азыр текшерип атабыз, бул иштин баары акынан мындай токтоп калыптыр да. Бүт баарын 2 ай, 3 айда сонунга токтотуп коюшту. Азыр эми кайра жандандырып атабыз азыр. Жандандырып эми ал бул депутаттар да бул сразу эле алып келип бир хулиган эмес да алып келип эле алып келип билгизип болгон нерсе мынтип болуп түшүндү. Муну деген караш керек да. Мыйзамда коррупция беренеси менен иш козголгондо депутаттын кол тийбестиги иштебей кала тургандыгы боюнча мыйзамдын укуктук ченемдери бар экендиги белгилүү да. Буга чейин ошол берене менен көп депутаттар иш козголгон да. Ал беренени ал 300 мисалы коррупция менен койсок аны деген генеральный өзү ат сындаш керек да. Ал ушундай анын баарын эсептешибиз, такташып атабыз азыр кандай болорун Кудай буюрса аягына чыгабыз баарын эле. Азыр коомчулукта сөз болуп атат да, Сыймык Сапыкеев эми кызматка келгенден кийин келишип алдыңыз Жумалиев менен нече эч кандай келишкен жокпуз, аны көрөсүңөр, эч кандай келишкен жокпуз. Азыр деген бул кылдат иш менен акындыктан аныкталыш керек бүт жагынан. Бүт жагынан эменин баары жабылыш керек мындай. Секире албагандай. Анан баа берилет. Ал обязательно баа берилет. Булар депутат болот, депутат деп азыр буларга неприкосновенность деген бар да. Ошол ошол эле. Бир иш боюнча 63 налогу төлөп бир эле иш боюнча налоговыйлар проверкалар болуп атат, спецназ менен обыскалар болуп атат, көрүп атасыңарбы? Эми анын баарына жыйынтык баа бериш күнүндө эле аз калды Кудай буюрса. Ошол эч ким менен анан жанагы